Күйөөсү андан ыраазы болгон аял дейт. Бул жөнүндө хадистер өтө көп, күйөөнү ыраазы кылуу жөнүндө. Пайгамбар алейхисаламдын хадистери бар. Маселен, эркек кишиге ридаллаху фи ридал валидайн ва сахатуллахи фи сахатихи деген пайгамбар алейхисалам хадиси бар. Маселен, эркек киши Аллахты ыраазы кылам десе, анда ата энени ыраазы кылыш керек. Ким ата энесин ыраазы кылса, андан Аллах ыраазы болот. Ким ата энесин ачууландырса, анда Аллах Таалага ачууланат дейт. Ал эми аял кишигечи? Аял кишиге андай эмес. Аял кишиге эмне дейт хадис шарифте? Ризаллаху фи ризоху ва сахатихи фи сахатихи дейт. Ва сахатуху фи сахатихи дейт. Аллахтын ыраазылыгы бул күйөөнүн ыраазылыгында, Аллахты ачууландыруу бул күйөөнү ачууландырууда дейт. Аял киши күйөөнү ачууландыруусу мына ошол Аллахты ачууландырууга барабар болот экен. Ал эми эркек кишинин Аллахты ачууландыруусу бул ата энени ачууландыруусунда болот деди. Маселен, хадис келет, китептерде мына ушундай хадис келтирет. Пайгамбар алейхисалам айтат: кыяматта, билесиздер, кылдан ичке, кылычтан мийиздүү болгон сирот деген көпүрө бар да. Бул сирот көпүрөсү ушундай көпүрө, ал көпүрөдөн эгер инсан өтө турган болсо, ар жагы бейиш. Эгер өтө албаса, астында алоолонгон жаһаннам тозок отуна түшүп кетет. Эми ар бир эркек, ар бирибиз ошол сирот көпүрөсүнөн өтүп аткан мезгилибизде аркабызга энебизди коет. Энеден сурайт: мына ошол өтүп аткан балаңдан ыраазысыңбы дейт. Эгер ыраазымын десе, өтө алат, эгер нааразымын десе, наузубилла, Кудай сактасын, дүйнөнү дүркүрөткөн аалым болбосун, эгер ата энеси нааразы болгон болсо, анда аны периштелер астына алоолонгон жаһаннам тозокко түшүрүп эле түртүп дейт. Ал эми ошол көпүрөдөн, ошол сирот көпүрөсүнөн аял киши өтүп аткандачы? Аял киши өтүп атканда анын атасын, апасыны же кайната, кайненесин эмес, балким ал аялдын күйөөсүн коет экен арка. Мына ошол күйөөсүнөн сурайт: мына ушул аялыңдан ыраазысыңбы дейт. Ошол күйөө ыраазымын десе, ал аял өтө алат. Наузубилла, эгер нааразымын дей турган болсо, ал аял астындагы алоолонгон жаһаннамга кирип кетет дейт. Күйөөнүн ыраазылыгын шариат мына ошондой деңгээлде жогору койгон, эгер билген болсо ушул аялдарыбыз. Кээ бирлер билбей атат да мына ушул нерсени. Билбегендин себебинен күйөөнүн бир кичинекей ачууланган бир сөзүнө чыдабастан же бир кызматыны, бир кичинекей бир кызматын кылбай коюп, ошентип ажырашып кетет дагы, мына ол жакта кафеде, башкада 20лап эркектердин кызматын кылып, алардын көңүлүн алып жүрөт ошол жерде акча табыш үчүн. Бир күйөөнү ыраазы кыла албай, бул жакта 20 эркекти ыраазы кылуунун аракетинде жүрөт. Бир күйөөнүн кызматын кыла албай, Россиялап жүрүп, орустун эшигин шыпырып, орустун тепкичин жууп жүрөт ошол жактарда. Ошол бир күйөөңдү ыраазы кылсаң, ошонун көңүлүн кичине бир карап койсоң, ошону ошол сени багып атат го, багып карап атат го. Мына ошол нерсе балдарыңдын атасы го. Мына ошол нерсени сиз менен биз кыздарыбызга мына ошол нерсени түшүндүрүшүбүз керек. Мына ошол хадис шарифте дагы айтып атат: бейишке кире турган инсандардын бирөөсү эмне деди? Күйөөсү андан ыраазы болгон аял дейт. Башка бир хадистер: аюма имраатин матат ва завжуха анха радин дахалатил жанна. Кайсы бир аял өлөр учурда андан күйөөсү ыраазы болгон болсо, ал аял сөзсүз бейиш болот дейт. Сөзсүз бейишке кирет, өлөр мезгилде күйөөсү эле ыраазы болгон болсо дейт. Бул жашоодо аялдарыбыз мына ошол нерсеге дагы көңүл буруш керек экен. 10 түрдүү адамды айттык, биринчиси, экинчисин айттык, үчүнчүсүнө келдик. Үчүнчү бейиштик адамдардын бирөөсү дейт, өзүнүн махрыны күйөөсүнө садака кылган аял дейт. Бериле турган аялдын акысы бар, билесиздер, махр деген нерсе бар. Мына ошол махрыны күйөөсүнө садака берген. Мен ошол мага бериле турган махрды сизге хадия кылдым, сизге белек кылдым деген аял, бул дагы бейиш аялдардан деди пайгамбар алейхисалам. Азыр, тилекке каршы, тескерисинче, интернет тармакта канчалаган видеолорду көрүп атабыз: Дубайдан үч комнатный квартира дейт. О, каяктан алып берсин ал күйөөң ал нерсени? Ошол жерде уялып, молдонун алдында уялып, жерди карап калбайын деп туруп, мына ошол жерде макулмун деп атат кээ бир эркектер. Эгер ого макулмун дей турган болсоңуз, ошону менен кошо сизге ошол нерсе милдет болот, важип болот. Эгер ошол айткан махрын алып бербесеңиз, анда карыз болуп каласыз. Бир күнү бир видео көрүп калдык. Анда дагы ушул махр темасы боюнча аялы айтат: мага махр бериңиз. Ошол молдо канча махр сурайсың деп аялдан сураса, ал аял айтып атат: Мага мына ошол шаардан үч комнатный квартира деди. Анан ошол мезгилде молдо сурады: «Бул үч комнатный квартира, бул кыйын маселе, аны алып бериш өтө кыйын, жеңилирээк нерсе сурабайсыңбы, эмнеге муну сурап атасың?» десе, баягы аял айтат: «Эми кокус ажырашып кете турган болсок, мына ошол мен кур жала калбайын, балким мына ошол квартирада жашап калайын», дейт. Башынан анын максаты ажырашуу максатта болуп атат. Жанагы эркек дагы эркек экен: «Мейли, ошол квартираңы алып берем, бирок мен мына аялга үйлөнбөйм», деди дейт. Ошол жерде «Мына аялга мен үйлөнбөйм». Башынан баштап максаты бул ажырашып кетүү болуп атат бул аялдын дейт. Андай кылбайлы, максатыбыз туура болсун, максатыбыз түз болсун. Дагы кээ бир ата энелерибиз бар, кээ бир ата энелер бар: «Мен кызымды окутуп коюшум керек, кызымды окутушум керек. Эмнеге десе, өзүн өзү багыш керек, кокус күйөөсү менен ажырашып кетсе», дейт. Туугандар, булдай бир жаман максат менен үй бүлө курулбайт. Балким, ошол кызыңызды сиз күйөөгө четкий, бир жакшынакай мамиле кыла турган, күйөөнүн ыраазылыгын ала турган, күйөөнүн жүзүнүн курсанчылыгы боло турган кылып тарбиялап коюңуз, эч качан ажырашпайт ал кызыңыз. Келиңиздер, туугандар, мына ошол маселелерге дагы, кичине үй бүлө маселелеринде ушул сыяктуу нерселерге көңүл бурганга аракет кылайлы.